Билбейм, сахнада ушундай нерсе болду. Биринчи тыптынч эле болду. Ушундай болуп калдык го, бир жаңылат кишини көргөндөй болушту. Баары момундай эле шок. Баары ушинтип, мага азыркылар кызыгы жок, таанышпасын. Аябай мондап туруп бир бүктөсөңөр, ороп ороп, монтип трубочка трубочка кылып туруп салсаңыздар. Чемоданда болот. Чемоданга орун көбүрөөк болот. Жакшы. Бул дагы бир жакшы кеңеш. Кайсысын аткарсам экен? Эми мен жана айттым го, кичине токтолуп калдым деп, аябай элге мактанып койдум го аябайчы. Ай, тур, тур, ой, талаада. Ай, ну и что ж, ну и что ж, ооруп атсаң, мен деле ооруп атам. Тур, тур, оокат кыл, элдин баары калды, тиги эме, күз келатат, балдар окубаш керек. Ой, өрүңдү көрөйүн, ну и что ж деп, тим эле, ну и что ж деп чыкпайм, ооба, тим эле кыйын болуп калышат. Тим эле, ай, тур, турбасаң жат. Мени кубалап жиберишкен. Анан мен болсо тартынып тартып жатып алган болчумун. Мейлиңер, эмне болсо ошол, ушу менен эми да жакшы кал, прощай, эстрада.